2026-жылдын 26-февралында Ош технологиялык университетинин Гуманитардык технологиялар колледжинде университеттин түзүлгөн күнүнө карата «Маалымат — 21-кылымдын байлыгы» аттуу интеллектуалдык викторина өткөрүлдү. Иш чара гуманитардык педагогикалык жана IT технологиялар бөлүмүндөгү компьютердик жана санариптик технологиялар предметтик циклдик бирикмеси тарабынан уюштурулуп, ага колледждин тиешелүү адистиктерин окуган студенттер жана Ош мамлекеттик университетинин STEM инновациялык колледжинин студенттери катышты. Викторина төрт этаптан туруп, командалар санарип технологиялар, жасалма интеллект жана заманбап инновациялык технологиялар боюнча таймашып, логикалык суроолорго жооп беришти. Иш чара жогорку деңгээлде, кызыктуу жана атаандаштык маанайда өттү. Жыйынтыгында жеңүүчү командалар диплом, сертификат, баалуу белектер жана акчалай сыйлыктар менен сыйланышты.